маған сылкаларын жөнөтөт, мына мындай деп туруп. А мен сразу ошолорду текшерем. Чыгып ошондой жерден айтып турмун да, бул жаман болбойт, жакшы эле болот. Мен мамлекеттин номерин тагышып, 518 номерин тагышып, ак түскө боеп коюшуптур. Сиздин машинаңыз экенин кантип билдиңиз? Сот тарабынан да чоң мыйзам бузуу болуп атат. Себеби дегенде бул автоунаалар биздин жанагы айтылган жарандардын атына келген да. Протокол, эч нерсе жазган жок, сразу эле машинаны бериңиз, түшүңүз деп мага кыйкырып, коркутуп башташты. Мен түшпөйм дедим. Амансызбы? Сиз машинаңызды жаңыртууну көздөп, чет өлкөгө заказ берип, унаа сатып алгыңыз келди. Өзүңүз барганга убакыт жок. Убактыга жараша Европада таанышыңыз иштейт дейли. Ага акча котордуңуз. Ал адам сиз өзүңүз каалаган интернеттен тандаган машинаны жөнөттү. Ал эми сиз сүйүнүп сүрдүгүп, чек арадан тосуп алып, бажы төлөмүн төлөп, айдап чыксаңыз эле ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлери же болбосо УУРдун кызматкерлери келип, чет өлкөдөн машиналар уурдалып жатыптыр. Биз текшеребиз деген жүйөнү келтирип, жаңы эле алып чыгып келе жаткан машинаңызды стоянкага айда дейт. Арга жок, сиз ага баш ийесиз. Мыйзам деген мыйзам. Тергөөчү дагы унааңызды текшергенден кийин кабарлайбыз деген боюнча дайын жок болуп кетет. Арадан 7-8, керек болсо 9-10 ай өтүп кетет. Сизди эч ким чакырбайт дагы. Бир күнү унааңызды токтотуп кеткен жайга машинам аман эсен турабы деп кабар алганы барсаңыз, унааңыз сиз коюп кеткен жерде жок. Мындай карап алсам болобу машинамды? Керек. Мен өзүмө ключ өзүмдү алып келип токтотуп кеткен да расчетим. Сиздики жок, ал машинанын баарын ГАИге алып кеткен. Кайсы ГАИге? Республикасы ГАИге. Сөрүштөр алып келсеңиз. Жок, ал ушунда кандай кылып алып кетип калып атат? Ключ биякта болсо, биякта турат деп айтыптыр жакында элечи. Ал машиненин бардыгы бизге тиешеси жок да, аны следователдер алып келген, айла следователдер алып кетти. Тергөөчүгө чалып сурасаңыз, ал кызматынан которулуп кеткенин, ишти башка тергөөчүгө өткөрүп бергенин айтат. Ал тергөөчүгө барсаңыз, машинаңыз ээси жок экенине байланыштуу соттун чечими менен мамлекетке өтүп кеткенин айтат. Сиздин кадамыңыз кандай болот? Биздин бүгүнкү каармандарыбыз так ушундай абалда. Биз азыр Бишкек бажысында турабыз. Так ушул жерге Европадан деги эле сырттан келген унаалардын баардыгы ушул жерге жегелет экен. Ал эми бул жерден бажы төлөмдөрүн төлөп, ээлери мындан ары карай өздөрүнүн үйлөрүнө алып кетет. Биздин каарманыбыз дагы так ушул жерден өзүнүн унаасын тозуп алган. Азыр анан кандай кылып алдыргандыгы тууралуу ошол каарманыбыздан сурап көрөлү. Машина бул жака январь айында келди 23 жылдын. Келгенден кийин аны мен январь айынын 25 күнү келип мына ушул жерде таможнядан растаможка кылдым. Растаможка кылып полный акчаларын төлөп чыгып бул жерден алып чыгып кетип атканда анан мен коркутуп үркүтүп эле машинаны алабыз деди, мен бербейм деди. Алар гурдун балдары экен, МВДга караган. Документин көрсөтүштү, удостоверение. Анан машинадан түшүңүз, биз алып кетебиз деди. Бул машиналар бизге уже тиги жактан жүктөлгөндө эле эме кылып койгон деди да. Ушундай машиналар кетти деп, буну качан биз растаможка кылып алып чыгат деп ушул жерде уктубастан күтүп атабыз канча күндөн бери деди. Машинада отуруп үйүбүзгө барбай күтүп атабыз, буларды алып кетишибиз керек деди. Кандай машиналар дейт эми алар? Эми булар билбейм, биз текшеришибиз керек, экспертиза кылышыбыз керек булар. Урдалып келген машиналар деп ошентет да. Эч кандай протокол түзүлбөгөндүгүн айткан айым өзү машинаны алып барып токтотуп бергенде унаага тиешелүү бардык документтерди алып коюшкан. Анын документтерин бирөөлөрдүн кийлигүүсү менен кийин кайтарып алганын билдирди. Протокол, эч нерсе жазган жок, сразу эле машинаны бериңиз, түшүңүз деп мага кыйкырып, коркутуп башташты. Мен түшпөйм дедим. Анда ушул боюнча эле эмеге портал менен жүктөп алып кетебиз деди. Макул алып кете бергиле десем, сиз үстүндө отуруп кетесиз анда ушул боюнча деп ошентип коркутушту. Анан түшпөдүм, бирок ошол патрулдун өзү менен эле кошулуп аркаманы айдап барды. Айдап барып мен гурдун ичине стоянкага токтоттум. Документти, ключту баарын сурады. Документти бердим, ключту берген жокмун мен. Ключ өзүмдө калды. Документти алып калды. Эртеси күнү документтерди кайра алдым мен. ГКНДнын балдары аркылуу алдым анын документти дагы. Учурда милиция кызматкерлери иш үстүндө айдап жүргөн Toyota RAV4 үлгүсүндөгү жана Lexus маркасындагы кымбат баалуу автоунааларды шаардын ар кайсы жеринен көрө аласыз. Мына бул документте Ички иштер министрлигинин арызынын негизинде 1 май райондук соту 12 жол тандабас унааны ээси жок деп чечкен. Ал жол тандабастардын
азыркылар айтмакчы, жип машиналардын бардыгы экономика жана коммерция министрлигине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондуна соттун чечиминен кийин өткөрүлгөн. Бирок угушубузга караганда 12 жол тандабасынын тең ээлери бар экен. Колдоруна документтерин, күлүчтөрүн кармап алып, чындык издөө менен убара. Биздин кийинки каарманыбыз унаасынан кантип айрылып калганы тууралуу булар да айтты. Мен 2022 жылы декабрь айында интернет сайттардан мен машина издегенмин өзүмө, машина алайын депчи. Биздин Кыргызстанда ал машиналар кымбат болчу. Европадан тапкамын ал машинаны. Анан ал машина Италияда болчу экен. Андан кийин мен тааныштарыма айттым, мен машинаны кантип Кыргызстанга алып келсем. Алар айтышты, ушундай байке бар Кыргызстанда, машина ташыйт Европадан, заказ кылсаңар болот деген. Мен заказ кылдым машинаны, ал байке мага Италиядан Литвага чейин алып келебиз, андан кийин вагонго жүктөйбүз. Кыргызстанга 20-25 күндө келет деген. Машинаны күттүк, Алла менен жыдыга келди деп бизге кабар берди. Анан биз бардык, машинаны көрдүк иним экөөбүз. Машина сонун ордунда бардыгы сонун болчу. Андан кийин биз бажы төлөмдөрүн төлөгөнү бардык. Акчасын төлөдүк. Төлөмдөрүн төлөп чыккандан кийин биз кайра машинаны түшүргөнү бардык вагонгочу. Барсак ал жерде машина жок. Барсак машина жок. Анан менде толун эме башталды. Өзүмү кармалбай кеттим. Машина кана деп мен охранага бардым. Чуркап барсам ал айтты, гордун балдары жүктөп кетти машинаңды депчи. Бул кандайча деп мен барбаган жерим калбады. УВД'га бардым, ГУР'га бардым. Барына барып, мен машинам кана десем, эч кимиси билбейбиз биз деп четке кагышты. Август айга чейин мен машинаны издеп жүрүпмүн. Август айында соттун чечими чыгыптыр. Ээси жок деп, менин машинамдын ээси жок деп мамлекетке өткөрүп бериптир. Кийин билдик, ГАИ кызматкерлерине өткөрүлүп бергенинчи. Танышым ошол жерге алып барды. Мына сенин машинаң ушул жерде деп. Ал ГАИ кызматкерине мамлекеттин номерин тагышып, 518 номерин тагышып, ак түскө боеп коюштур. Сиздин машинаңыз экенин кантип билдиңиз? Менин колумда ошол машинанын пульту болчу. Мен барып ошол пультун алгамын, пультун бастым, басса менин машинам иштеген. Ачылган, жабылган менин машинамчы. Вот ошол күндөн бери мен акыйкат издеп, машинамды ушинтип мамлекетке тарттырып коюп отурамын. Садыр Нуркожоевич, бизге жардам бербесеңиз болбойт. Биз ак мээнетибиз менен өзүм чогулткан акчамга мен машина алсам, кандай эле мамлекет биздин машинабызды алып коюшат. Буга мен түшүнбөй калдым. Жөн гана баягы баскынчылык. Бул жерде бир көчөдөн келген бир адамдын баскынчылыгы эмес. Бул мамлекеттин баскынчылыгы болуп жатат бул жердечи. 2023 жылдын январында ИИМдин кызматкерлери машиналардын кузовундагы номерлер өзгөртүлгөн деген жүйөнү келтирип, Кылмыш кодексинин 380-чи беренеси менен иш козгогон экен. Март айында 1 май райондук соту унааларды жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын штраф стоянкасына арестке коюу чечимин кабыл алган. Бирок ушул күндө да унаалар ал айып жайында жок. Унаа ээлеринин айтымында ишти колго алган тергөөчү Самат Шадманов январь айынан ушул күнгө чейин машина ээси болобуз дешкен адамдарды бир да жолу суракка чакырган эмес. Самат Мырза 16 августта Бишкек шаарынын 1 май райондук соту Апсатаровага соттук трассологиялык экспертизанын жыйынтыгынын негизинде 12 жол тандабасынын кээ бири Европадан уурдалганын, айрымдарынын кузовундагы номерлер өзгөртүлгөн деген жүйөнү келтирип, камакта турган машиналарды ээси жок деп таап берүү боюнча айрылган. 1 май райондук соту Апсатарова унаалардын техникалык паспорттарынын таза же таза эместигин, башка жагдайларын карап убара да тарткан эмес. Болгону ээси жок деп сот чечимин кабыл алып берген. Бул канчалык мыйзамдуу? Адвокат Арсен Айдаров буларды айтып берди. Бул жерде мыйзам одоно түрүндө бузулуп атат. Милициянын кызматкери ошол ишти кайрылып атат сотко. Ошол мүлктөрдү ээсиз катары аныктоо тууралуу иш боюнча да жарандык иш болуп калат ал.
азыркы мыйзамдарды карап чыксак, тергөөчүнүн андай укугу жок да. Биздин оюбузча прокурорго атыш керек эле, если андай жагдай болуп турган учурдачы. Андан кийин сот тарабынан да чоң мыйзам бузуу болуп атат. Себеби дегенде бул автоунаалар биздин жанагы айтылган жарандардын атына келген да. Алар фактически менчик мүлктүн ээлери болот да. Ошол ээлерин соттук териштирүүгө чакырышпаган. Булар билишкен эмес. Мына мыйзам ошол соттун чечими 16 августта чыкса, биздин ошол жарандар сентябрдын 20-ларында гана билип атышат. Ошондой мыйзам бузуу менен өтүп атат да териштирүү. Жабырлануучу тараптын укугу кандай болуп корголот эми? Эми сот аркылуу чечилиш керек. Ушул автоунааларды алып келген жарандарыбыз азыркы учурда жабырлануучу деп коюп табылыш керек, чыгымдарды кылышты. Анан аягында азыр ушул даже өзүнүн машинесине ээ боло албай отурушат. Учурда аталган 12 жол тандабастын өңдөрү ак түскө өзгөртүлүп, башка ключтар, пульттар жасалып, ички иштер министрлигинин өкүлдөрү колдонуп жүргөнү айтылат. Президентибиз да эл алдында чыкканда бардык нерсени жашырып жаппай айтып туруу керектигин, ар бир мыйзамсыздыкка чара колдонуларын билдирип жүрөт. Эч ким силердин оозуңарды тыйбайт. Ачык биз коомбуз, ачык айткыла. Ачык айтып тургула, ачык жазып тургула. Азыр бизде интернет деген жакшы нерсе бар. Баарын ошо жака салып койсоң, мен ошо көбүн интернеттен алып Генпрокурорго, ГКМБга, МВДга берип турам. Мына моуну текшерчи деп туруп. Маган ссылкаларын жөнөтөт, мына момундай деп туруп. А мен сразу ошолорду текшерем. Чыгып ошондой жерден айтып тургула, бул жаман болбойт, жакшы эле болот. Урматтуу президент, сиз баса белгилегендей, интернет, социалдык тармактар аркылуу коомдогу көп көйгөйлөр көтөрүлүп айтылып келет. Бирок натыйжасы качан чыгат? Унааларын алдырган жарандарыбыздын укугун укук коргоо органдары тебелеп атат деп айтылып жатат. Анда алардын укугун ким коргойт? Бардык жоопкерчиликти өз мойнуңузга алган президент деп унаасын алдырдык дегендер сизге кайрылып жатышат. Сизден үмүт кылсак болобу?